Мен өзүм чуркап жүрүп, президентибизге айтып, тиги эме Нурдан Кемелевичке айтып жүрүп, акча бөлдүрүп чуркаганбыз. Бул жерде облус эме кетип калды. Зам болуп кетип калдыбы? Жок, ал Бишкекке. Эй, зам болуп кетип калды. Так, подрядчик ким бул жерде? Сиз белеңиз, аба? Өкүл, анан азыр ген подрядчиктин эмеси азыр келип калды. Эмне үчүн токтоп калдык? Бул жерде азыр мындай болуп атты. Азыр мына ичи корпус бүтүп эле калды. Иштеп бүтүрүш керек. Анан маселе, эгер шашып отурган арк корпусту тосуп, бул жагын ачса. Ачыш керек бизде, конечно, мына азыр как раз. Анан маселелер бар экен сыртта дагы. Эмне маселе бар? Входду ачыш керек, главный входтучу. Андай кылыш керек. Главный вход. Ачабыз. Түшүндүм. Муну быйыл ачыш керек болчук да. 20-сентябрга даяр болот деп сүйлөшкөн болчук. Туалеттер даяр бул жерде. Так, класстар даяр. Почти 90% бүттү да. Азыр мына панелдин краскасы, полдун краскасы лактай турган болушту. Ооба. Пол эме одан ак болуп эле краскалар. Анан азыр коридорду макулдаштырып, кичине оттенка свет берип туруп, краскаласа болот. Ооба. Биз бул жагында эме кошконбуз. Актовый зал, спорт зал. Актовый зал менен спорт зал кошконбуз. Ушул уровеньде азыр спорт зал бар, плюс актовый зал бар. Ооба, быйыл могу жакты жаап туруп, могул жерди жаап туруп ача бериш керек бизде. Кара, мектеп батпай атабыз. Мына. Мына, көрдүңбү? Ушул жерди акырын. Бул анан билесиз да, баягы параллельный проектирование. Ооба. Заодно жасап атышат. Ооба, баарын билем мен, баарын билем. Мен лично, мен өзүм чуркап жүрүп жасаткан, мына аксакал, сиз билесиз, башында экөөбүз келгенбиз. Сиз жаңы келип калдыңызбы? Ооба. Так, хорошо. Теперь биз кайсы жеринен, аксакал, кайсы жерин ачыш керек деп атасыз входду? Эмне маселе бар бул жерде? Я. Бул жак хозяйственный вход дегенбиз. Так, могу жеке менчик бекен? Жеке менчик экен. Болду, сүйлөшөбүз анда. Азыр мен УКСту чакырайын, тапшырманы берейин. Азыр биз могул жагын жабып, мына могу эшикти жаап, тетиги эшикти жаап, жок, ача бериш керекпиз. Мектепти иштей берет да. Даяр мектепти иштетпей атабыз да. Подрядчик, тетиги эмени, заборду дальше алып кетпепсиз го, токтотуп коюпсуз. Эмне үчүн токтотуп койдуңуз? Ал жерди окончательно чечилди каршы. Жок, чечилген ал жер. Чечилди. Котельный жак. Эмнеге чечилген жок? Чечкенбиз өткөндө эле. Тети үйгө айттым го мен, үйгө заезд калтырып бергиле, ал каяктан кирет деп айткам өткөндө. Аны тосуп койсоңуз, каяктан кирет ал үйчү? Өткөндө эле сүйлөшпөдүк беле, ошондой кылып коюңарла депчи. Жүр, азыр жеринен көрсөтүп берейин. Тети эмени үйгө заезд калыш керек да. Каяктан кирет анан? Үстү жактан кире албайт. Жанагындай жөө жүргөнгө эле вход бар. Эми эле бияка вход болот да. Убактылуу эшикти коебуз, так. Мына могул жерге мына убактылуу эшикти коебуз, бул жакта балдар иштей берет. Эч кандай эмеси жок. Кийин үстүнө чыкканда, үстүнө чыкканга вход бар бул жерде, туурабы? Мынакей. Так, болду, ушул акыркы эме. Бияка кирип кетет ошондо, туурабы? Бул үчүнчү этажыбыз. Мына тоже даяр, мына кудай кааласа. Класстар даяр, только эметиш керек, лакташ керек. Лакташ, панельге краска беребиз, болду. Болду, бүттү, даяр да. 95% мектеп даяр. 95% мектебибиз даяр, кудай кааласа. Могу туалет. Наркысычы? Котельный. Котельный даярбы? Котельник эмесин, откан эмелерин, котелдорду экөөнү тең даяр кылып койду. Алып келет уже. Эме теплотрасса барган, улайт бүттү. Я бүткөн. Теплотрасса келген. Көмүр менен. Ооба, көмүр менен. Все, болду. Так, бул жерде монтип чечкенбиз мурдачы. Мурда биринчи келгенде. Ула эме, Рысбек аксакал, биринчи келгенде биз могу тособуз деп сүйлөшкөнбүз, эсиңиздеби? Тособуз деп сүйлөшсөк, могу үйгө ход жок болуп калган. Ал жакта жанагы жөө жүрө турган эле көчө бар. Ошон үчүн могу жолду калтыра турган болгонбуз. Бул жол калсын да, каяка асман менен учуп чыгабы булар? Калат э мына жол. Ооба, жол калыш керек буларгачы. Ошону заборду моундай алып келип, ооба, мына моундай алып барасызбы же мынанын лоток туура эмес коюлуп калыптыр да. Граница могул жерден сүйлөшкөнбүз, мына могуну, мына тетиги стойка турбайбы, ошентип сүйлөшкөнбүз, эсиңдеби? Ооба, ошондой деп сүйлөшкөнбүз. Азыр ошо экөө тең пайдалана берсин. Сиз эме, чоң кыз, атыңыз ким? Элиза. Анда мындай кылалы: моуну силердин жолуңарды тоспойлу. Өзү мыйзам боюнча жер биздики, эми мусулманчылыкта силердин жолуңарды тороп коюп, анан бияктан да силердин жолуңар жок. Жанагындай жөө жүрө турган эле кичинекей жол бар, мындай жөө жүрө турган, бир адам бара турган жол бар. Биз жолду ачабыз дегенбиз, эсиңдеби, Рысбек? Ал калып кетти. Эми аякта бир 10 үй снос болуш керек. Ошон үчүн азыр моуну алабыз дагы, бизге эки, силер дагы пайдалана бергиле, мектепте пайдалана берсин. Мондай келип туруп, бияка КамАЗ көмүр төккөндөй болсун, макулбу? Күйөөңүзгө айтыңыз, ушундай деп мэр келип, ушундай деп кетти деп айтып коюңуз. Анан макул дебесеңер, анда тосушка туура келип калат сиздердичи. Ооба, макул элесиздер, ооба, макул элесиздер, ооба, түшүндүңүз анда, э? Все, кыздар, неме, ээси макул, моуну аласыңар дагы. Ограждениени ошондой эле улантыш керек да. Тууганым, ооба, тетигини заборду до конца алып келесиз могул жака. Могу эми жылдырасыз, эми кичине иш болот сизге, жумуш болот. Бияка жылдырың. Ооба, азыр көчөгө жылдырсаңыз, көчө таарыйт. Мына көрдүңбү, мына жерде машина батпай калат, көрдүңүзбү? Мону бияка жылдырасыз эми кичинечи. Тетиги забор турат го, ошо забордун эмесине жылдырып туруп, мына забор түз кетсин, красивый чыгат. Ооба, во первых, забор түз кетет, во вторых, бияка ичинде кала берсин и жол кеңейет экинчиден, макулбу? Сонун болуп калат. Анча мынча шахман кирсе, мобу кире албайт, кененирээк боло берсин.